kaldı. '81 жылдан бери көчөт даярдап көчөт улап Жалалабадта канча саттым кийинен 2000 жылдан Бишкекке сатып атабыз. Бул жерде да сатабыз. Кайсы түрү азыр билесиң кайсы түрү? Бул билесиң үчүнчүсү. Үчүнчү деп койдук, бул чоң болот да, ошо алыс кайдаса чыдамдуу. Канча аянтта? Бир гектар. Мурдага караганда быйыл былтыр азыраак болду. Муну сууктар таасир этти билем. Мурдалдаганда жүбөн элеме таразда тартканы 11 тоннадан сатып алдык. Анан мындай ондой эмеден тышкарыда. Бул эме экен, дыйканчылык экен. Энди бул да назик болот экен, кемсуу болот экен. Анан баарыбыз жалбыгайганда эме болот дегендей кургагандар болот. Сразу эле баягы гилястан апарып отургузуп, гилястын көчөт бергилер караган кымбатыраак болот. Башка эмелер кыса мындай куруп калса кайтып эккенге бир эме болуп кетет го. Биздики ошо өзүбүз бар үчүн ушундай кеңир утуруп чалым контроль кылып арасыга эктирип эч эме кылбай келдик. Мындай санны эме кылбай атабыз энди. Кудайга шүгүр, майли энди ушунчалык аям бергениге шүгүр. Ошо атасыздан калган эме болду бу. Кандай десем, атасы ушул эмесин өнөрүн таштап кетти, кесибин ушу менин эмемди уланткыла деп дыйканчылыгы. Бак чарбачылык. Бак чарбачылыгын ушу көчөттү кылышып атат, ушу бакты карашып атат. Кандай дары, кандай эмелер бергенди билет.